Бейгам карап жатпагын. Турмушуңдун жойгун кара тактарын, тууган жерди душман ээлеп калбасын. Туш тарапка тентип кетип жаштарың. Ойгон кыргыз бирдик туусун кармагын, ойгон болсоң, арбый берет арманын. Кара тарых миң кайталап көрсөттөй, бирикпесе эл тепсендиде калганын. Кел, замандаш, акыйкат жол баштайлы, кайдыгерлик адаттарды таштайлы. Кайра кайра туурай берип батышты, курган бийлик кулап түшүп жатпайбы. Канча жылдар карайладың, какшадың, акыйкаттын туура жолун таппадың. Акырында моюн калар кез келди, ата салты курултайда жатканын. Тарыхтагы Атилла хан, Чыңгыз хан курултайдын чечимдерин аткарган. Ошон үчүн эл журт колдоп аларды, ийгилиги бүт дүйнөдө даңкталган. Тургалайык, туура жолдон тайбагын, көкөлөткөн биримдиктин байрагын. Ар жыл сайын көсөмдөрүң чогулуп, алга бурсун куттуу кыргыз аймагын. Калыстарын көзөмөлчүң жайгарап, башчылардан отчет алсын майдалап. Курултайын жылга тескеп турбаса, баардык бийлик азезилге айланат. Муну ошондо жамбагарлар жоюлат, башчылыкка эл багарлар коюлат. Келечек кең, айкын жолдор ачылат, эл тентибей, ач курсактар тоюнат. Айкөл элим, айкын жолдон кайтпагын, дүйнө элине үлгү жолду баштагын. Эл тагдырын бийлик эмес, эл чечсин, баш мыйзамга курултайды каттагын. Калп сөз айтып, калкты жеди качканың, каршы чыгып шейит кетти жаштарың. 5 жыл өтпөй бул күндөрдүн унутуп, бийликчилер баштар көмгөн таскагын. Батыш калкын туурай берип баш жагың, 20 жылда эки жолуң аксадың. Миң миң жылдык ата жолу турганда, кайра кечпе батыш жактын батпагын. Курулуу журт сенин үчүн бирдикте, бирдик менен өзүңдү өзүң сактагын. Бакталайдын өрөөнүнө жеткирет, баш мыйзамга курултайды каттагын. Көргүң келсе бакыт таңы атканын, курултайды баш мыйзамга каттагын. Баардык бийлик курултайга баш ийсин, муну ошондо ачык болот асманың. Баардык бийлик курултайга баш ийсе, келечекте жаркып турар асманың.